Abdullah жок сөзүн колдонбойт. Соода кылып жүрүп биз көп тажрыйба топтодук. Бирок бир аз кемчиликтер бар эле. Абдуллах бир нерсе үйрөнүүдөн токтоп калчу эмес. Ал түбөлүк окуучу. Бир күнү андан сурап калышты. Устаз, сиз илим алууну качан токтотосуз? Абдуллах алардын суроосуна мынтип жооп берди. Эч качан. Анткени илим алуучуга, үйрөнүүчүгө жада калса дарыядагы балыктар да береке тилейт. Аларды кечиришин Аллах Тааладан сурап дуа кылышат. Ушундай экен илим алууну таштап болобу деди. Абдулла соода жаатында баардык ыкмаларды үйрөнүүдөн эринбейт. Бул багытта бир китеп болсо дагы төөнүн басындай кымбаттыгына карабай сатып алар эле. Ал соода кылып турганда эч качан жок дебейт эле. Анын ордуна башка сөздөрдү колдонот. Кимдир бирөө кездеме сурап, ал сураган тери бизде табылбаса, ордуна муну көрүңүзчү, бизде башкачасы бар дейт. Бирок эч качан жок дебейт эле. Күндөрдүн биринде бир улгайган киши келип, жакшы боелгон мата сурап келди. Бирок бизде жок эле. Колунда 100 дирхамдай акчасы бар экен. Абдуллах ээринбестен ага башка маталарды көрсөттү. Чалга жакпады. Башка дүкөндөн сатып аламан да деди да рахматын айтты. Ошондо Абдулла, сиз ушул жерде отуруп туруңуз, мен кампадан карап келейин деп чыгып кетти. Бир аз убакыттан кийин кардар издеген матаны көтөрүп келди. Ага 100 дирхамга сатты. Ал рахматын айтып чыгып кетери менен чыдай албай сөз баштап жиберди. Неге 300 дирхам турган матаны ага 100 дирхамга берип жибердиң? Кампада да бул мата жок эле го деп андан сурадым. Ал бир аз мукактана түштү. Абдусалам, бул улгайган киши тууралуу укканмын. Ал 100 дирхамды чогултуу үчүн 1 жыл иштеген. Кемпирин жана кыздарын кубантуу үчүн бүгүн мата сатып алуу үчүн келген болчу. Жок деп кетирип жибергенибизде колундагы акчага мындай мата ала алмак эмес. Мүмкүн дагы иштеп топтомок, бирок кыйналып калмак. Ошондуктан башка дүкөндөн сатып келип, ага 100 дирхамга саттым. Ал жакын арада мата алыш үчүн базарга түшпөйт. Өмүрү узун болсун, балдарынын ырыскысы кең болсун. Абдуллахтын жоомарттыгына таң калам. Эгер мага келсе, бизде жоктугун айтып, кайтарып жиберген болот элем. Бирок Абдуллах мындай кылбады. Кардарынын көңүлүн алып, аны ыраазы кылды.